Бүгүн Баткен облусунун тургундары Ошоблустук прокуратурага нааразычылык билдирип чыгышты. Алардын айтымында Кадамжай районунун Майдан айыл өкмөтүнө караштуу Кичигалай айылында жайгашкан көмүркенди бул көмүркенге тиешеси жок эле жаран өзүнө каттатып учурда эч кандай чара көрүлбөй жатат деп нааразы болушууда. Ал эми прокуратура кандай жооп берет алдыда кененирээк айтып беребиз. Мамлекетте адилеттүүлүк болсун, зөөкүрлөргө жол жок деген плакаттарды көтөрүп, акыйкатты издеген бул жарандар өлкөдөгү мыйзамдын иштебегенине нааразы болуп, облустук прокуратуранын алдына чогулушту. Маалыматка караганда, Кадамжай районунун Кичиалай айылынын Максатбек Максетов аттуу тургуну жана аны менен кошо 3 жаран 2017 жылы Ууташ көмүркенин ачышкан. Бирок 2018 жылы аталган көмүркенди Нурматов Болот, Салтанат Маматова аттуу жаранга Насыров Алтынбек кендеги акциясын мыйзамсыз каттатып алганын айтышууда. Көрсөтүлгөн бир канча фактыларга карабастан, мыйзамсыз иштин чечими чыкпай 3 жылга жакын убакыттан бери соттон сотко каттап адилеттүүлүк издеп келебиз дейт жабырлануучу. Аны соттон жокко чыгарганбыз. Эми бардык ушул маселелер боюнча мен чындыкка, акыйкатка бир 20-30 жолу арыз жазып кайрылдым жогорку жака. Ол эми 3-4 адам канчалык катык иштеш менен, канчалык түнү күнү менен жанталашып, элим жеримде иштеген менен бул жактагы майда күчөргөндөргө жөнөтөт экен, булар дым-дым эле бекитип, эч кандай жыйынтык жок да, каруусуз келип атат. Келип эле карапайым маңалы жетет. Булардын иши эчтеке жыйылыш жок да, жыйынтык жок да. Азыркы президент Садыр Жапаровдон, Камчыбек Ташиевден, Курманкул Зулушевден сурайбыз эми ушу акыйкат. Биздин Ууташ фирмасыны акыйкат чечим кылып, чындыкка чечип бергенин сурайбыз да. Наразы тараптын буга чейин кендеги техникаларын атып, мындан улам акция ээлерин 300 000 долларлык чыгымга учуратканы белгилүү болду. Алган эмес 150 000 доллар чыгымга учурадым деп жаны сыздап турган Максатбек Максидовду ур токмок алган учурлар да болгон дешүүдө. Турган нерсе мени ушинтип арызданып, жазып, ойго буга кайрылып жүрсөк, мага жалган маалымат таратып атат деп 8 миллион өндүрүп берсин деп биз Алимбаев Шабданга 10 миллион мага 8 миллион өндүрүп берсин деп Ораван районунун сотуна бериптир. Бул дагы жалган болуп эч кандай далилденген жок. 8 миллиондон жөндөн эле жөн өндүрүп берет экен, биз берет экенбиз. Шундай деген жалган маалыматтар менен жашап келе жатат бул киши. Учурда кенди биргелешип ачкан жарандын бирөөсү Шабданбек Алимбаев узакка созулган оорудан улам каза болуп калган. Эми соттук процесстерге ал жарандын агасы катышып, ишти бүткөрө албай убара. Анын оорусунан пайдаланып, жакын досу Насыров Алтынбек ишеним кат жаздырып, эми ошол катты негиз кылып, көмүр кендин ээси катары өзүн көрсөтүүдө дейт агасы. Мындан сырткары маркумдун артында 4 баласы калганын айтып, бул маселе мыйзам чегинде жабырланган тараптын пайдасына чечилбесе, балдарынын тагдыры кандай болот деп тынчсызданууда. Мыйзам биздин өлкөдө бир гана бир карапайым адамдар үчүн эле жаралгандай да. А буга окшогондорго эч бир мыйзам таасир этпейт. Бул себеп 3 жылдын ичинде жаңы төрөлгөн бала азыр өз алдынча тиричек кылып жүгүрүп калды да 3 жылдан бери. 2019, 2020, 2021, 2022, 4-үнчү жылга кетип атат мынакей. А булардын кылмыш иштери ошол бойдон турат. Баары эле атып кетип атышат, далилденип атат, экспертизадан чыгып атат, уруп кетип атат, тоноп кетип атат, күбөлөр турат, видеолор турат. Ошентсе дагы эле эч кандай жылыш болбой атат да. Тергөөчүлөр бардыгы ошо милициялар экен, али карга карганын көзүн чокубайт деп туруп, булар эч чара көрүшпөйт да, биз айлабыз калган жок, эмне кылышты? Ууташ көмүркени аталган ишкананы мыйзамсыз каттатып алган жарандар Ысман Тоо деп атын өзгөртүп алганын да кошумчалашты. Эми жүргүзүлүп жаткан иштердин натыйжасында кендин учурда ишмердүүлүгүнө тыюу салынган. Бул иштин мыйзамсыз экенин күбө катары мурда көмүр кенде иштеген жаран да тастыктап жатат. Тиешеси жок, бул боюнча эч качан тиешеси жок. Мен ошол жерде иштеп өзүн до конца жол жетип тимегенсен өзүм иштегенмин. Оларды биринде таанган эмесмин, көргөн дагы эмесмин. Ошо баягы өзүнүн сүрөттөрү, фактылары деле бар. Буларды жалгандан бизге доомат коюп ошо талашканын эмесин билебиз. Бирок аларды көргөн эмесмин бүтүн да. Бир саатка уланган нааразычылыкка бул ишти тергеп жаткан тергөөчү комментарий берүүдөн баш тартты. Ал эми коюлуп жаткан талапка облустук прокуратура мекемесинин кызматкери иш каралып жатканын айтты. Мындан сырткары жабырлануучу тараптарга бир канча кылмыш иши тагылганын да кошумчалады. Күндө тергөө жүргүзүлүп атат, бул боюнча Ош областынын ички иштер башкармалыгынын тергөө бөлүмүн көзөмөлдөгөн орун басарына тапшырылып, ошого айтылып эме кылган.
азыркы күнү ушул жыйынтыкталып тергөөчү тарабынан чечим кабыл алынса, ошол чечимдин мыйзамдуулугун биз тараптан карап, туура чечилсе туура деп жооп беребиз, мыйзам бузуучулуктар, кемчиликтер болсо кайра чечилген чечимдери бузулуп кайра тергөөгө жөнөтүлөт. Тергөө мөөнөтү негизи бир айдын ичинде чыгарып чечим кабыл беришет. Эми окуянын жол жобосу менен кененирээк маалымдуу болуу үчүн биз өзүнө көмүр кенди мыйзамсыз каттатып алган деген Салтанат Маматовага байланышып көрдүк. Бирок байланышканыбызда аталган жарандын адвокаты жооп берип, бардык документтер укук талаасында мыйзамдуу каралганын айтууда. Мен бул Маматов Салтанат боюнча мен адвокатмын, атым Шумкар Абжапаров. Ушул иш боюнча иштеп жатам. Анан бүгүн сот процесстери жүрүп жатат. Алардын айткандары көпчүлүгү жалган нерселер. Маматов Салтанат бул фирмада учредитель, директор, бар жогу мыйзамдуу болгон. Бул боюнча сот процесстери болуп, канча жыл тергөө иштери жүрдү, бүт баары жалган. Буга чейин БШТ-да митинг өттү, Нур телевидениеси аркылуу Маматов Салтанатка мен выступление кылганбыз. Кимдиги туура туура эмес депчи. Эми адилеттүүлүктөн үмүт үзбөгөн чогулгандар чечим акыйкат чечилерин чыдамсыздык менен күтүшүүдө. Ал эми чырмалышкан окуяга соттун чечими кандай чекит коет, алдыда көрө жатарбыз. Айганыш Туратбек кызы, Кабила Иргашев, ОШТВ жаңылыктары.